Жалал-Абадтан жарым сааттай жол жүрүп атайы бул жайга келдик. Бул жайдын 55 жаштагы тургуну Нышанбү Козубаева бизди жылуу күтүп олтурган экен. Анын карылар үйүндө жашаганына быйыл 16 жылдын жүзү болду. Нышанбү апа бош убактысында түрдүү байпактарды токуп, аларды сатып керек жарагына иштетүүнү адатка айландырыптыр. Майлы да биз отурабыз ушул жерде. Эрмектешип, эме кылып, бирибизге жөлөк, бирибизге өк болуп атабыз эми. Ал 2018-жылы жолдошу Абдилажан Абдыразаков менен карылардын үйүндө таанышып, баш кошушкан. Тилекке каршы алардын биринчи топтогу майыптыгы бар. Азыркы күндө бири-бирине өбөк болуп күн кечирип келишет. Аталган мекемеде алардан башка дагы 5 түгөй бар. Бир гана экөөбүздүн гана балабыз жоктугу да. Эми экөөбүз бирибизге бала болуп отурабыз эми, сыймык таанышып, оймалып. Эми бир туугандарыбыз бар, эми бир туугандарыбыз өздөрү менен өздөрү экен да. Алар да бала деп жашайт экен, семья деп жашайт экен алар деле ушу. Балабыз болгондо ушу жерге келет беле, келбейт беле аны Алла билет эле. Бүгүн 1-октябрь карылар күнү. Бул күндө отурлай Жалал-Абад шаарындагы пробация департаментинин кызматкерлери улгайган адамдардан кабар алышты. Алар карылар үйүнүн жашоочуларына белектерин ыйгарып, майрам менен куттукташты. Илабаң, бул сүйүнүштүн эмеси болот да, илабаңыз карачы, мантип кыздар сиздерди жакшы майрамда куттуктап атат. Илабаңа? Кыргызда жакшы сөз бар го, карысылардын ырысы бар депчи. Ар бир жаран бир эле өзүбүздүн ата-энебизге кам көрбөй, биз өлкөбүздөгү ар бир карыяга кам көрүүгө милдеттүүбүз да. Ошондуктан биз коллектив ушул чечимге келип, атайын Жалал-Абад областы боюнча ошо Октябрьскийдеги карыялар үйүнө келдик. Жалал-Абад облусунда 100 жаштан ашкан 33 улгайган адам бар. Ал эми облуста 130.757 пенсия курагындагы карыялар бар. Президенттин Жалал-Абадтагы ыйгарым укуктуу өкүлү Сузак районунун акими карылар үйүнө баш багып, ал абалдарын сурашты. Эч качан оорубаңыздар, ар дайым биздин бактыбызга бар болуңуздар. Жалал-Абадтагы социалдык стационардык мекемесинде азыркы учурда 83 карыя жашап келишет. Алардын жарымы аялдар болсо, арасында мүмкүнчүлүгү чектелгендер да бар. Биздин бүгүнкү майрам карыялар күнү. Биз бул майрамга бир айдан бери даярданып жүргөнбүз. Дайым эле бул майрамдай дайым эле алдын ала тосуп, бул күндү кубаныч менен күтөбүз. Бул майрам бизге эң чоң майрам болуп эсептелинет. Өзүнүн балдары келгендей, бир туугандары келгендей, тууган уруу келгендей, ушундай бардыгы кубанып сүйүнүп күтүшөт. Карылар күнү жыл сайын 1-октябрда белгиленет. Бул тууралуу Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясы 1990-жылдын декабрь айында чечим кабыл алган. Акыркы маалыматтарга таянсак, өлкө боюнча улгайгандардын саны 91 миңге көбөйгөн. Аклай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.